тургандан кийин а бул бир ошо тоба кылып ошоака жакындаган адам кел деп адам өзүнүн көңүлүн да ошого бурат. Көрдүңүзбү? Сакал өзү бөлүп чыгат. Ошон үчүн бул жерде жанагындай ибадатка келгендер ошону жакшы көрүп өздөрү мынтип коюп коюп атат жана пайгамбарыбыздын сөзүн. Биз ошону түшүнөбүз, булар жаман көрүнбөйт. Негизги сөздө болгон максатына карап биз жакшы көрөбүз. Жана кийими деле ушундай. Кийимин көрөбүз, жарашпай турат. Бирок ички дүйнөсүндө пайгамбарыбыздын жакшы сөздөрүн амал кылып, мешиттен чыкпай, ушундай кылып жүргөн үчүн анын кийимди унутуп калдык биз азыр. Жана көйнөк кийгенди унутуп калдык. Бизге деле жаккан эмес, силердей эле. Силер жактырбагандай бизге деле жаккан эмес. Качан алардын ички дүйнөсү менен жакшыга максат кылып минтип аткан үчүн бизге ал кийими көрүнбөй калат. Ошон үчүн пайгамбар силердин кебетиңерге карабайм, сулуулугуңарга, байлыгыңарга карабайм, мен ички дүйнөңөргө карайм дейт. Мына ушуга мен басым жасайт элем да. Анткени деген мен бир дагы эле ошо унаада болгон окуя, минтип аябай чүмбөт кийип жамынып отуруп алыптыр дагы, сырттан байбиче кирди дей бересин жетелген. Ал жаман көз менен минтип кыз отурат дагы, ар жактан жана курсак башы көрүнгөн, жана кыска көйнөк кийген кыз тура калып, апа келиңиз отуруңуз деп. Муну көрдүңүзбү ыймандыгын? А ошентип намаз окуп атат, ыйман кылып атат. Эмне үчүн ошо жөнөкөй эле бир адамгерчиликтүүлүктү ошол жерден көргөзүп койбойт дейм да. Дагы бир кишини көрдүм, теспе көтөрүп алып, бир кызга тийишип атат. Диского барып келбейлиби депчи? Же болбосо сакалын өстүрүп, беш бал намаз окуп, кудай деп даватка чыгып жүргөн бир молдо биринчи аялын көз жашын көлдөтүп, балдарын көз жашын көлдөттүрүп, экинчи аял алып кетип калды таптакырда. Ну эми сакал деле кепче, кийим деле эмес да. Кандай гана кийим болбосун, туура айттыңыз азыр, сырткы келбети кандай болсун, сулуу болсун, түрүсү болсун, жыртык кийинебасын, бүтүн кийинебасын, эң башкысы бул жүрөктө деп ойлойм да. Бул жүрөгүң менен кудайга түзмө түз ишет, ошондо гана жүрөгүң таза болот. Алла, биз ошо курандан чыгып атпайбыз. Ый куранда Алла таала буйруганда эмне деп атат? Зария сүрөсүндө айтат: мен жин жана инсандарды өзүмө ибадат кылыш үчүн жараттым деп атат. Биздин жаратылыштагы максатыбыз ибадатта. Эгерде биз чын жүрөктөн баары бир дегендей кылып жүрө бере турган болсок өмүр бою, а пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мурунку жана кийинки күнөөлөрү кечирилген, бирок ошентсе дагы буттары талаганча пешенелери саждадан чыккан жок. Ибадат кылды, Аллага шүгүрчүлүк келтирди. Эмнеге биз шүгүр келтирбейбиз? Бизди жараткан Аллах таалага шүгүр келтирбейбиз дагы. Батыштын кайсы бир өзүбүздүн биз ыйык рухтар анан мындай адамдар каалаган жолго калчаса болот өзүнүн пикиринде. Бирок бир нерсе, бир эле таразы болуш керек, бир эле таразы ал Куран болуш керек. Биз баардык өлчөмүбүздү Куран менен өлчөшүбүз керек экенде. Сиз аны бул мен айткандай ички дүйнөгө карагыла калганын кереги жок болду, жалаңач жүрүп кийинип алганын кереги жок деп айтылган сөз эмес. Жок, жок, сиз эмес. Ички дүйнө деген сөз ошол жана ибадаттагы адамдарга карата терең айтылып атат. Силер мен намаз окуп экен деп айтсын деп намаз окубагыла, мен орозо тутам деп болгон. Ошон үчүн Аллах субханалла тааля ички дүйнөгө ылайык мен кыямат күнү суракка алам дейт. Жок, мен айтып атам. Аллах субханалла тааланын алдына үч киши келет кыямат күнү. Бир киши бай болуп, экинчи киши ошо байлыгын Алланын ыраазычылыгы үчүн таратып, эл бай, берешен бай, динге ишенген бай деп билди. Экинчиси шейит болду. Алла тааланын алдында согушка кирип, ошол мени шейит экендесиң деп жанын берип келди. Үчүнчүсү сабак берди, молдо болду. Аллах субханала таала ошол жерде сурайт экенде, биз ички дилибиз деп бүгүн жалаңач болуп ичкиң таза деп барасыңбы, же ибадат кылып туруп ичиң таза деп барасыңбы? Ошол Аллах субханала ошол жерди териштирет. Мына бүгүнкү жөн эле артистпиз, бүгүн артистпиз биз. Ошол жерде Аллах субханала сурайт экенде, эй менин ыраазылыгым үчүн пендем эмне кылып келдиң деп шейиттен сураса, Алла сенин ыраазылыгың үчүн мен курман болуп ошол жерде шейит деп аталып келдим. Туура, сенин максатың ошол эле, бирок ички дүйнөмдө мен жок элем, сен мени тааныбайт элең дейт. Көрдүңбү? Ошонумду мен бердим тозокко деп турат. Ошон үчүн ошол кадамды коюштан мурун адам ошонун жоопкерчилигин билип алып киргени жакшы. Ошон үчүн бүгүнкү күн келип атса, анын ичкин ойго түшүш үчүн дагы убакыттар керек. Алардын ички дүйнөсүн ошого толук багытташ үчүн тарбия керек. Баланы тарбиялап атпайбы? Экинчи бай, байлыгын таратып келдим дейт. Ооба, сен ошону жакшы көргөн, мен ошо байлыкты бердим, максатыңа жеткиздим, сен дагы мактанышты жакшы көрүп бай деп айтсын деп берип келдим, бирок ички дүйнөңдө мен жок элем, мага ишениш жок эле сенде. Ошондой эле молдону бети менен тозокко таштайт. Ошондой эле молдону сенин жолунда илим окудум, ошону кайра окуттум, мени аалым ушундай жакшы экен илимдүү деп айтты. Ооба, туура, сенин максатың ошол эле, ошол сөздү угуш эле, мен бердим сага, ошол ишти аткардым, бирок ички дүйнөңдө мен жок элем,
Ошон үчүн Алла Таалан ички дүйнөгө батырыш үчүн адам жылангач дагы, адам ыйлап дагы, адам болгон бардык нерсени издеп анан табат. Ал жыргап жатып Алланын ырасын таппайт. Ошон үчүн сенин эки балаң бар, бирөө рахатты жакшы көрөт, бирөө кыйынчылыкты менен аракет кылат. Кыйынчылыкта жүргөн балаңды канча кылса да көңүлүңөн кетпей калат. Суукта болсо да койго тарып келди, эшикти минтип алса да эшикти шыпырып тазалады, короомду минтти, тигинсе кыйналса дагы үйүмдү салды. А сулууланып, сулуу болуп турган балаңды кандай көрөсүң? Ошон үчүн бул жаратылышты Алла Таала ошон үчүн өзүн билдириш үчүн сынап атат. Бирде ысык алып келет, бирде оорутат, бирде жок кылат. Ошо мен билер экен мени. Ошон үчүн ар бир пайгамбар өзүнүн тагдырында Алла Тааланын өкүмүн бирөө кедей болду, бирөө бай болду, бирөө оору болду. Ошонун башында Алланын ырасылыгын тапты. Бир эле узун кийинип алып анан биздин жаштарыбыз мындай болду. Сиз эмнеден коркуп атасыз ошондой болуштугун алардын? Бир зыян жеткиргенинен каалыңыз барбы ушул маселеде? Менде бир эме бар эле. Жанатан бери биз кийимди эмени көрүп кылбасак кайра четтеп кетип атабыз. Ар ким мисалы айтат, Кудайды көзүң менен көрбөйсүң, акылың менен тааны дейт. Өзүң бул бир муштумда эт ошол өзүңдүн ыйманыңда ал акыретке барганда сурап бар экени чын болсо ар ким өзү үчүн жооп берет. Сен мен күйүп атсам сен келип жооп бербейсиң да. Ар ким жооп берет. Анан биз улам эле четтеп кайра эле динди дават кылып атабыз да. Эме жүргүзүп атабыз. Азыр бул кийим маселеси мисалы үчүн япондор туурабы улуттук кийимин кандай барыпташат, кандай сыйлашат. А биз өзүбүздүн кийимибизди барыптай албай калдык. Баягы күнү эле тажиктер бизге ушундай жана эме арабтардын кийими жайылып кетти деп кайра өзүнүн улуттук кийимин жайып атат. А менин айтып атканым ошол болуп атат. Улуттук биз өзүбүздүн кийимди кайра жайсак эмне болот? Кандай болот? Мисалы япондордо мусулмандар ал кеп өкүрөбүздө ыйманыбыз башка, а тышкы көрүнүшүбүз ошол мен сиз айтканыңызга кошулам. Биз улуттук кийим эртеңки күнү сураныч кылсак ушул ар бир даватчыны издеп жүрүп таап жүрүп чапан кийгизгенге кудуретиңиз жетет. А сиздин кыздарды өзүнүн улуттун кийимди кийгизген кудуретиңиз жетеби? Жеткириш керек да. Кийгизгенге жетеби кудуретиңиз? Биз эртең ушул көйнөгүн чечтирип ушул эметкенге кудуретиңиз жетеби? Мен айтайын. А жетти сураңыз деп эле. Сиз эми улуттук кыздарга кийимди кийгизгенге жетеби? Биз төртөөбүз тең отурабыз да, төртөөбүз тең кыргызбыз, төртөөбүз тең мекендеп жүрөгүбүз согот да, төртөөбүз тең Кыргызстандын ичинде жашап атат. Азыр бөлүнүп атабыз да, мен даватчыларыма, даватчылар такыр кыргыз эмес, алар өзүлөрүнчө башка болот да, мен даватчыларыма айтам, сен кыздарыңа айтасыңбы дегендей. Жок, эгерде баарыбыз биригип, ынтымакта болуп, бир жакадан башып, бир жеңден кол чыгарып туруп, ынтымакташтырып туруп, ушундай бир чогуу аракет кылсак эмнеге болбосун дейм да, макул мен туура да жарым тиги төшүн чыгарып алып, жарым кечирип коюңуздар, жамбашын чыгарып алып көчөдө жүргөндөр это көргөн кишини дагы ирээнчитет да. А бирок ошону эгерде жакшынакай эле мындай тыпырайтып такыр эле чүмбөт кылып бети көзү башын колуна чейин мээлей кийгизип албай эмес, такынакай эле өзүн эле ыңгайлуу кийинип алсын. Илгери кыргыздар мындай такыр бетин чүмбөт кылып деп анан оронуп алган эмес да, жана канчалык деңгээлде оронсун деген маселени козгоп атасыз сиз ошондо ачык эле. Канчалык деңгээлде оронсун мындай да. Жабыксын мындай, мына мына мен жакшынакай кийинип турам э, бир жерим ашык көрүнгөн жок. Мына бул жакшынакай кыз деп. Бул жакшынакай кийим эмес сиздики. Себеп Куранда Аллах Таала айтып атат. Ыймандуу аялдар деп атат, бөтөн эркектерден өздөрүнүн көкүрөктөрүн жолуктары менен тосушсун деп атат, кооздуктарын кегизсин деп атат. Сиз жок, сиздин кооздуктарыңыз эмнеңизде? Сиздин ошо келбет турпатыңыз да Аллах Таала билүүчү, биз билбейбиз. Бардык инсан, бардыгыбыз дүйнөдө алым болсун ал, ал болсо башка болсун, бардыгы кемчилик, кемчиликтүү, кемчиликсиз жалгыз гана бирөө бар, ал Алла. Мен деле бул күндүн ысыктарында кийип көрдүм, өзүмө деле көзүмө көп жакшы эмес мындай эле. А бирок негизинен бул немеде үйдө кийгенде, мечитке кирип чыкканда кийсе туура эле экен, эми көчөгө жеңил экен, шүү эти көрдүңүзбү, ысык да жакшы экен. Алар өзүнүн эмесине жараша туура эле, ажеңге барып муну менен жүрөт эле атса мен оюмду бөлүп саласың, анда мындай жүрө албайсыз. Мындай болуп атат азыр. Мындай карасаңыз, бир дөңгө чыгып алып карасаңызчы, Бишкектин ичинде Арабияда жүргөндөй болосуң да, Кыргызстанда эмес, ушундай болуп кетти да. А мен жанагы айтып атканым, япондор өзүн улуттук, мисалы тажиктер, биз эмне үчүн өзүбүздүн улуттукту жай албайбыз деп. А биз дагы балким ошентип биргелешип жайсак эмне болот?
Улуттук кийимибизди кийгизип, көкүрөлөр кыймасы маселеде улуттук кийимди таркатсак, анан мен кийгендей калпактарды кийсек, анан ушундай болсок деген түпкү максат эмне да? Ошо сен ошого катуу чакырып атканыңда түпкү максат эмне? Ошонун максаты конкретно жаралчы сен, ачык жаралчы мен ошо. Кыргызбыз да. Кыргыз болуп жаралабыз. Улутту чүнгө. Ар бир улуттун өзгөчөлүгү бар да, улуттук кийимди болуш керек. Ошо кийими менен өзгөчөлүктү чыгарыш бул максат. Ошону чыгарыш керек азыр кетип ошо жерде ойлотпайбы. Биздики максат Алланын ырасын табыш болот. Адамгерчилик деген нерсе кайсынысы маанилүүрөөк болуп атат? Жок, бул деген кийимдин эмес, улуттук улуттуканда жок. Андай болуп турган болсочу байке, бул тема азыр деген улуттук кийим боюнча болот. Тил менен кыргызды таанисыңбы же тилиң менен таанисыңбы? Дилибиз менен. Дилибиз да болуш керек. Тилиң менен. Дилиң менен. Маданият. Ошол эле мына мен тил менен дегенде пайгамбар биринчисин негизгесин тилиңге барганда сен улуттук кийимиңди ошону кийип ошону келдиңби деп сурап атат. Маанисин түшүнүп атасың, тема түшүнүп атам. Сен маанисин жакшы турат. Сен улуттук караганда рахмат, бирок негизгисине маани жүргүзүп алсаң жакшы. Жок, маани жүргүзсөм туура, ар бир адам кудай дейт, анда ошондон сүйлөйүн. Биз негизги теманы да чыкпагыла деп атпайбы. Мен ошо ибадат менен ошону ойлоп туруп, ибадатта кийилген кийим жакшы деп биздин ибадатыбызга келип атат. Андай бизде кийим да келет. Кийим менен сакалды динден башка эмнеден чечмелеп бере алабыз? Сиз айтыңызчы. Анан биз ошо даатта ойлоп атабыз. Дин ошо кийим менен тема ошондой берип атабы? Кийим менен биз сакалды динге менен чечмелейбиз. Эмне менен чечмелейбиз? Эмне кайсы жол менен чечмелейбиз? Көн эле абсурд го бул деген. Бул ошо аягын чечмелеп атпайсыңбы? Мисалы карап турсаңыз ибадат үчүн. Динди таңылаш керек. Эч ким таңылаган жок. Биздин өздөр кылып атат мисалы. Биздин кыздарыбыз башында эчтеке жок. Ушундай эми жанагындай бир эл чогулган бир кайгы жерлерге барсаң жалаңачтан бир дискотекаге барып түшө тургандай болуп барышат. Анан кебетелерди карасаң азыр бройлер токтой болуп калган да. Ичине эт түйрөктөрүң кылсаң мултуң мултуң мултуң, анда эле карап эшикке карасаң, кээ артынан карасаң эркек деп айта албайсың же аял деп айта албайсың. Анда биз деле айтсак айта беребиз да, туурабы? Андай карап турсаң туурабы? Өзгөчө жаш кезиңерде бүтөт. Эми кичине жаш өткөндөн кийин ошондой кийим көрчү, страшный эле көрүнүп калат экен. Эркектин жакшы болгону жакшы, бирок андан да жакшы аялдын жакшы болгону. Болбойт да, биздин жоопкерчиликбиз. Эркектерге келем басыңар, эркектерге кечиримди аялыбыз жок. Мен анын башында караңызчы, бул жерде сөзкан болуп турат, кызык карабай көр. А бул жакта бир стакан суу турат, ошол сууну төрт боекко куйсаңыз кандай боек чыгат дагы, ошол төрт боекту бир сууга куйсаңыз кандай боек чыгат деген маселе болуп атпайбы бул жерде? Жок, мисалычы, мен аял жакшы, эркектен да жакшы болгон жакшы деп айтып атсам, мен жакшылыкты талап кылып айтып атсам, сиз качып атасыз. Биздин ошо эме маселе, сиздин укугуңуз келбей атат. Аялдар чычалап, чычалабайсыз. Мен анткени ошо маани бергөн үчүн айтып атат. Аял эркектен канчалык жакшы болсо, биздин балдарыбыз ошол ийнеден. Биздин тарбияланып турган аял үйдөгү медресе. Ага сөз үйрөтүп, жетелеп, ошонун баардык нерсеси менен аң сезим мүнөздүрүп, баардык кулук мүнөзүнө карай турган эне. Ошон үчүн эне ошончолук илимдүү боло албаса, балабызды тарбия биз таап келиш эле. Өткөндө сиз чалып калдыңыз элеке, молдого жолугуп калдым да, анан ушундай тема козголуп атыптыр. Сиз кандай деп ойлойсуз? Белгилүү дин өкүлү ал айтат, мен ошондо кийинип келсе жумушума да албайт элем депчи. Бул фанатизм деп коет деп айтты да, эң башкысы бояп да. Ошо сөз жагып калды, ушинтип айтышты. Ал сөз жагкысы, анын чыныгы ибадат үчүн ага чейин кылган иштери жакпаганда болгон нерсе жакты. Сиздин сүйлөгөнүңүз жакты, а бирок жанагынтип шалбарына коомдуу элесиз деп ойлойм да. Мисалы кыргызча кийинип жүрсөк болот да. Жок, биздики деле айтып атат, азыр эл түшүнө элек учур болуп атат. Эл качан түшүнүп калат, ал кийимге маани бербейт. Туура, качан ички дүйнө ибадат толук өзүнүн күчүнө жеткенде сиздерде болуп талашпайт.
Ошон үчүн азыр ушул кичине булар түшүнүлүк үчүн атайын тема кылып отурбайт. Отурбайлар, атайын тема кылбайт. Биздин максат бөлөк. Биздики башка иштерди жетишип жасаш. Ошон үчүн бул теманы биз баягы айтабыз, биз деле ошентип айтып атабыз. Биздерге даатка бар калдык. Ошол кийимди киргенде түштүктө баары тең болуп жаман көрдүм мен айттым. Ошону чечип койчу, биз жаман көрүнүп атабыз. Чечип калган жеринен караң кийим кийип ал, оону чеч жасыр. Себеби качан антип атканда ал кийим канчалык жакшы иш кылып атсаң дагы сага тескери таасир тийгизип коет. Ошон үчүн айтып атабыз, муну ичиңер мындай кое туруп, азыр ичиңерден кийсеңер сыртыңан чапаныңар жабылып калчу деп айттык аларга. Биз деле азыр улуттук кийимибиз сонун эле кийим. Ошон үчүн ошону бакта эле койбойсуңар деп деле айттык. Анан ошон үчүн аны колдо демократияда сиздерэбайткенбиз да. Ошон үчүн сиздердин айтканыңыздар бир жагынан туура, анан сиздер да биздикинен карап көрсө андай сөз кыла берсе биздики деле жана чукулуп чыгып кетет. Бир аял киши укук коргоочу белгилүү сурап калыптыр да, эмне эле сакалыңы саксайтып келип калдыңбы дегенде тамашабайсы айттыр, менин сакалыма чалынып атасызбы депчи. Анан менин бир дос балдарым бар, ошолор айттыр, тигини арачы сакалын коюп аксайтып жүргүнчө не зарыл, ошентип жүргүнчө жүрбөй эле коебуз, эмне сенин бетиңе чыгып атабы дептир да. Ушундай эле маселе. Бул сакал адамдын өзүн нерсесинде эркектик неме, бул жанагы жыйындарда деле бир канча талаш маселелерде деле ушул сакал көп жерде козголуп келген и козголо берет. Себеп сакалды шайтан жаман көрөт. Биринчи душманы шайтан. Себеп неге искусство адамдарды, неге режиссерлук пульттагы режиссер кишилерди, эмнеге ошол христиан диндеги поптордун бизден дагы узун сакал коюп атканына биз атырылып учуп чыкпайбыз дагы, каршылык көрсөтүп эмне үчүн тек мусулмандар койсо ошолорду гана көрө алыптабыз. Эми мындай да, баарыбыз эле петебиз да, анан чындыгында эле биресе карап отурсак, бул жөнөкөй эле кийимди, сырткы келбети, мындай талашып отурушунда эле өзү мындай демек аң сезимибиз дагы эле өсө элек дегенден кабар берип атат да, дагы улуу нерсеге жете элекпиз деген ушу майда нерседен азыр баштап эми ушундай турмушка баштадык дегенден кабар берип атат да. Эми баарыбыз эле пенде болгондон сөз жаңылбаган жакын үрбөгөн туяк болбойт дейт. Эми жаңылган күндө, бирдемке болгон күндө деле баарыбыздын деле тилебиз, о Кудай кечире көр деп, баарыбир эле Кудай деп айланып келе, жакшы күн болгондо күндө деле о Кудай деп баарыбыз эле барып Кудайга такалабыз да. Эми бир эле нерсе бул мусулманчылык деп эле таптакыр мусулманчылыкка фанатизм боло берет. Жалгыз гана мусулманчылыкты жайылтуу эмес да, а биз бул Дөөлөт мырза экөөбүздүн эле баягы ызылдап атканыбыз ошо биздин могу улуттугубузду дагы жоготпосок дегенибиз да, касиетибизди, өзүбүздүн баягы улуу элдигибизди дагы унутпасак, ошону кошо ала кетсек дегенибиз да, ошол эле да. Бирок мен сизден азыр ушул нерсени аябай курч бекем айттыңыз, тастыктап айттыңыз, бирок сизден улуттун бир өзгөчөлүк белгисин көрө албадым да. Сиз өзүңүз улуттун бир белгисин, өзгөчөлүгүн көрсөтө албай туруп башкага айтканыңызда кандай маселе? Мен мисалы үчүн, мен деген мисалы үчүн теле жаатында иштейм, кыргыз тили алып баруучумун, мен кыргыз тилимди жайылтканга аракет кылып атам. Мына менин улутчулдугум, ошондо кыргыз деп күйүп атам. Кичине болсо дагы мени экрандан көргөн адам ошо Айтбекова жылдыз экен, телефон телевизордон чыгып атат эмес, а кыргыз тилиме айткан сөзүмө кыргыз жөнүндө бир сөз айтам, балким кыргыздын салтын айтам, ушинтип кыргызды жайылтып атам да. Эң жакшы жөрөлгө, бирок кыргыздын дини кайсыл сизде анда? Эми баарыбыз эле кандай гана мусулманчылык, ислам, католицизм, эми тилибиз, динибиз, дилибизди атабыз. Ошол динибизди айтыңызчы анда. Баарыбыз эле Кудай деп эле Кудайга эле ишенип атпайсың, мейли мин деген динге бөлүнсүн, жүрөбүз Кудай. Кызым, светский өлкөдө барбыз. Кийим жагына бөлүп, улуттук жактан ушул кийимден таанылса экен, кийимибиз жаман эмес, жакшы, баарыбызга жагат деп максат кылдыңыз. Эми динибиз да жагат деп максат кылсаңыз, анда да жакшы тереңирээк баа бересиз. Динге да тилге мен деле каршы эмесмин да, тилибизди кыргыз болгон үчүн иним деле жаман нерсени айткан жок, иимди улуттук эми аллага шүгүр. Бирок ошонун ичинен эми биз кичине көрүп атпайбыз, баарыбир баарыбыз жана дагы бир эскерте турган нерсе, коркпош керек деген бул туура келбейт. Сүйүш керек да, Кудайдан эмнеге коркобуз? Ал айтыптыр коркконкойтурсаңыз мындай да, коркпойм деп айткан киши дагы башына коркунуч келет, бир коркунуч келет, укмуштуудай келет.
Ошон үчүн Аллах Субханаһу ва Таала Куранда биринчи коркутуп айткыла дейт. Анткени алар коркунучтан ойлоп өзүнүн акылына келсин. Экинчи, коркутуп айткыла, коркутканыңар пайда бербейт, мага ишенбегендерге дейт. Сен коркутуп айтканың пайда бербейт. Алар кайра сени шылдыңданга аракет кылышат. Себебинде коркуудан адам өзүн алат. Мисалы, эгерде азыр эле жей тургандар болсо, элдин эмгегин жей тургандар болсо, ар жагында түрмө турса, коркунуч турса, жок мен 12 кызыкчылык болсо, тете коркуп ошого баспайт эле. Туурабы? Жок, жебейт эле. Ошон үчүн Аллах коркуу деген эми сүйүү деген сүйүү Алла Тааланын коюлган өкүмдөрүн баа берип, пайгамбарлардын баскан өмүрүнөн кийин Алла Тааланын кудуретин түшүнүп, анан кудуретин түшүнгөндөн кийин ал өзү Алла Тааласыз жашай албайт адам. Толук кандуу ислам өлкөсү эмес биздики. Анан бул кийим маселесине келгенде негизгиси бизде баары бир жана байдылда атабыздын айтканы бар. Улутчул дешет билбеген улутун кимдер сүйбөгөн кыргыз деп келип дүйнөгө кыргыз деп өтөм дүйнөдөн деп. Эң биринчи биз кудайга сыйынышыбыз керек. Бирок өзүбүз кыргыз болгондон кийин кыргызга кызмат кылышыбыз керек. Кыргыз болуп жаралгандан кийин ошо ар бир кыргыз баласы кичинекей болсо дагы пайда кылыш керек. Биз анткени ошо кудай анда биздин баарыбызды араб кылып жаратып койсо болмок да. Ушинтип талашып тартыштырбай. Бизди улут кылып аткандан кийин ар бир адам ошо кыргыздын аты улуу аткандан кийин кыргызга кызмат кылыш керек колдоп. Ошол сүннөт менен сабакка жетем деп аткарып аткан аракеттер үчүн Аллах ыраазы болсун. Бирок бир мен эскертип келе турган бир маселе, ушундай талкууларды жаратып аткан биздин кээбирки мусулман бир туугандарга айтар сөзүм, ошо динди жеткиликтүү түшүнүп, укулуктуу кылып, анан сүйкүмдүү кылып туруп, анан кийин ошол сүннөт кийимдерибизди кийип жакшылап анан жүрсөк. Өзүбүздүн калпак, чапан баардык ошол сүннөт кийимге толук жооп берет. Жана аялдарыбыздын да, кыздарыбыздын кийген илерки, элечектери, бетили ачык болгон, колунун учтары ачык болгон ошол кийимдер, ошол эле сүннөттүк кийимдер болгон. Мына ушундай ары кызыктуу, ары актуалдуу теманын үстүндө уланган дебатыбыз аяктады. Ким узун кийинет, ким заманбап кийинет, ал эми ким нукура кыргызча кийинет, ал ар бир адамдын өз каалоосу.